Ассаламу алейкум урматтуу тез кабар каналынын көрүүчүлөрү саламатсыздарбы кутмандуу күніңіздер менен Біз бүгін сіздерге оштогу құршап жана жаңарық арык ортасындағы лесхоз деген жаңы конуштан сатыла турган үй көрсөтөбүз жаңы құрылған туугандар мына бул чоң трасса ош бишкек чоң трассасы оштон чыгып 30 адыр отуз адырдан өтүп жаңы арыкка келесиздер чоң көпүрөдөн өткөндө бул жерде көріп турасыздар арка бар дарбаза мечет нар жағында. аркадан өт өлі каналды бойлоп оң тарапқа бұрыласыздардағы түз жоғары шығып барсаңыздар жақын жерде жаңы Туғандар, мұна ке мен сатыла тұрған үйге жетіп келіп қалдым. азыркы чоң трассадан лесхоз қонышына чейин ушул көчі арқылу 500 метр болжолдуу жүріп келесіздер негізе бир еле көчө түз эле кирип келсеңіздер, мына ушул үйдөн лесхоз конушу жаңы үйлөр башталат Көріп көрүп ба? мына ушул қонуш лесхоз жаңы конушу деп аталат ортосунда бір гана негізге көчесі бар бұл көчөдөн оңғы солғы бурулуп кире беришет көчөлөр қатарында катарында оңго бурулуп бірінші биринчи көчөгө баш багасыздар жерге келип эле оңго біраз жүрсеңіздер, мына сол тарапта бышы кыштан үй турат чатыры оцинковка тыныке менен тұр, ушул үй сатууга коюлуп атат туугандар демек сол тараптағы екінші қатарда жайгашкан үй Есі менің жанымда ушул жерде турат азыр суроолорума жооп бергенче өз үйін көрсөтүп бермекчи ассалому алейкум аалейкум ассалам Амансыз амансызбы иштериңиз жакшыбы болуп атабы Аллаға шүгүр рахмат Үйді сатуға коюп атасыз кудай буюруп ушундай болуп калды жаңы конуш экен да бул жер эбжаңы конуш жаңы қоныш а мынау бул негизги көчө кайсы көчө бул көчө мусаев сүйүн деген көчө мусаев сүйүн бул көчөнүн барган этек жагы ушу кызыл сеңир айылына кошулат тээ маңдайдагы айылбы ошол кызыл сеңир айылы ошол кызыл сеңир айылына ушул жак менен өтүп кетсе болобу ооба түз ушол жерге кошулат ушул көчө суу дагы жогорудан келет да водопровод ушол жерде водопровод бар негизи ушул жака өзү водопровод ушул көчө Тартмақшы. мобул жерде трансформатор бар светтер коюлат uh -huh. азыр ар ким өз өзүнчө тартып алган тартып Уақтылы. убактылуу убактылуу қойлып столдор коюлуп көріп уже түшүнүктүү көрүп турасыздар мына көчөлөрүнө шагал анда биз бир чекеден көрсөтө берели дагы бир жолу кайталайм чоң трассадан болжолдуу беш жүз метр ушул жака киресиздер оң жақ сол жак тараптары эгин тала бактар екен кирип еле оң жакка бурулуп кире бересиздер кана жүрүңүздөр туугандар мына бул биринчи оң тарап сол тарабына үйлер уже құрылып адамдар жашап атыптыр кадимкидей сатыла турган үй мына сол тараптагы үй азыр кирип ийне жибине чейин бүт баарын планировка проектери менен көрсөтүп сиздер алыстабай туруңуздар жер бұл жерде қанша сотуктан Бұл жерде алты 6 берилген алты сотуктан берилгенби э баардыгы алты сотукдан бұл жерде э жерлер алты сотуктан алты берілген. мына этаж уже жашап жатыптыр го э кадимкидей алкгее үч жыл болып қалды жашап атышат Үйді качан құрғансыз? Үйді үч жыл болып қалды. жыл жакшы үй құрған экенсиз э мындай практичный экономичный узбекский проект болуптур эына Біз жашайт деп курганбыз ына эми турмушка байланыштуу сатышка туура келип атат жакшы жакшы жер 6 сотық болса, мына жағында да 1 метрден ашығыра қаралығы бар екен, э Ол жерде бир жарым метр Сол жағында. А, нар жағынан да таштадыңызбы нары жагынан бир 4 метр ташалган машина киреби нары жагынан анан жақтан да, ошол машина техника кирип Чөппөп шүргенге сарайға үң қойылған осал жаға. Қойылған. Узын турасы қанчыға қанша үйді. Үйдің узыны 25-ке жеті. 25-ке жеті? Жақшы проект болғаны кені? Күнгөй бет болып тұрды, нар жаққа қарап тұрады кені? Үші күнгөй бет салыңа. тарапты қарап тұрады кені тұғанда. Чатыры, Ацинков қаттыны кеменен жағылып, қар тормыздары, су түтіктөрі қағылып тұр фронтондору кагыла элек үйдүн сыртын шығап ал жагын бүтүрүп аласыздар биз азыр эми бул жагынан өтөлү дагы ортодогу эшиктен кирип бүт планировкасын сиздерге бөлмөлөрүн көрсөтүп тааныштырып чыгалы негизги чоң дарбаза ушул жерде болот э калиткасы ичинде ооба центральный ворота ушул жер орто центральный ворота ушул жерде болот киргенде бұл жерде унаа туруучу жай э унаа туруучу жай жеринин чек қайсы жерге чейин болып қала

бул жерге киргенде сол тарапка бурулуп бул жагындагы бөлмөлөргө оң тарапта оң тарапка бурулуп бул жагындагы бөлмөлөргө кире бересиздер тепкичтен көтөрүлөлү дагы жогору чыгып бөлмөлөрдү тааныштыра берели мына тепкичтери дагы куюлуптур фундаменттин ичи засыпка болуп тур мына жакта бир төрт түркүк бар экен туугандар бул жагын эми кийин закрытый кылып тосуп мына тамбур туугандар көрүп оң жактагы бөлмө бул кандай бөлмө болот спальныйда э спальный болот мына 1 уктоочу бөлмө экен узун туурасы төрткө үч экен э он эки чарчы метр чыгат экен да төрткө үч мына жыгачтарын караңыздар жалаң соснаны тыгыпсыз го э бүт баары бул жерин баары соснаман бүтүлгөн үйлөр сейсмо поезд куюлуптур арматуралар салынганбы арматура сөзсүз боюлган баардыгы бөлмөдө бір эшик бір терезеси бар экен

узун туурасы қанша узун туурасы мунуку туурасы үч жарым метр чыгат экен 6 алты алты жарым метр чыгат экен э мында бир чоң терезесі бар экен көрүп турасыздар эшик менен терезе бұл жағында жанашып турат терезеден күндүн жарыгы ушул жагынан кирип турат мына карап коюңуздар сейсмопоездор перемечкалары бүт баары армированный курулган мына жерлер вытячкага калтырылганбы ар бир комнатага вытячка қойылған дымоходтору бар дымоходор зардубалдары урулуптур эуруган фундаменттин ичи өзүңүздөр көрүп турасыздар мына шагал төшөлүп толтурулуптур засыпка болуптур демек центральный воротадан киргенде оң жакта үч бөлмө бар экен анын экөөсү спальный бирөөсү зал эми сол тарабына өтүп астында да бар екен, бул жакта бир бөлмөнүн асты подвал окшойт мына бул тамбур Солға бұрылып, бірінші спальныға кереміз. Бұға чейін көрсеткен, те нарықметтегі 2 спальныйден ұзын турасына оқшы өшеген, 3 көт 4, көріп тұрасыздар, 12 чарчы метр шығат екен. Асты падвал болады екен, деме? Е, асты падвал болады. Бұға әйім лагаларын таштап, полды қағасыздар, асты падвал болады оғандар. Жылы ұлау алсаңыздар, айуай жақшы олады. Мұнда да бір ешік, бір терезесі бар, чаққан спальный бөлмеген. Дымақ отторы қалтырылыптыр. Алем ортадағы ешіктен кіре тұрған болсақ, а жағы санузел болады болот а? э бұл жаг санузел. мына ички ажаткана даараткана душевой кир машина күзгі, ракавина бүт бар ушунун ішіне қойлады. Көше жақта бір форточка қалтырылыптыр, жарык ошол жактан кирип турат экен ачып қойса, аба жерден о қалтырыпсыз ғой, ә? э ошол таза турбалары алдында канализация септиктен жасалганбы жасалган эмес ушул местолар ушу артында болот трубаларын чыгарып койгонсузбу трубаларды даяр чыгарып койгом баар чыгарып койгонсуз абдан жакшы эми бул жака кирели төрдө а бул жакта кирме чыкмай эки бөлмө бар экен э о наркы беттеги залдай экен да бирок ортодон бөлүнүптүр эна no, бөлүнгөн печка турабы мына бул no, жерге булжерге печка олад. болот печка болот туғандар, печка эки бөлмөнү жылытат экен отопленияны дагы ушул жерге уюштуруп койсоңуздар болады. кааласаңыздар нар жағым эмне болот наркы бөлмө ына деп салганбыз эми no, детский сэм... бөлме болады болот экен да мына эки балага ылайык чакан бөлмө узуну болсо үч метр туурасы эки жарым эки жетимиш эки сексен күн чыгыш тарабында бір терезесі бар экен печканың жылуулугу өтөт дымоходтору коюлуптур ал эми мынабул бул бөлмө кандай бөлмө болот бул жер кухня кухня болот кухня дагы чакан кухня болот экен туугандар эмеректери мына төрт тарапка койсоңуздар мына жагында отуруп чай ичүүгө мүмкүн мында да бир терезеси бар жарыктын баары ушул жагына кирет экен чек арасын өзүңүздөр көрдүңүздөр мен дагы бир жолу сиздерге тактап көрсөтүп коеюн үйдүн бул жагында ушу бир метрден ашыгыраак бир жарым метрге жакыныраак аралык калтырылыптыр чек ара ошол бурчтан тэтиги наркы ташқа чейин наркы кошунанын сетка тосмосуна чейин барат экен терек терек аралаштыбы аралашпадыбы жок бұл ушул лай басканда терек қойылған, қалғаны бүт страбиа таш бүт қарағайдан. карагайдан Қарагайда. қарага таштап қамыштан арлаштырып қойып анан кейін ылай басқаны экенсиздер э ылай жерлерге швелерлер коюлуптур э көрүп турасыздар мына о нары жағына бир нар жагы двухтар экен бул жагы шивелер экен туугандар эки жагына эки башка коюптур а бул жагында болсо түркүктөр көрүп турасыздар эми тээ төргө өтөлү жогорураак өтүп сиздерге үйдүн алдынан көрүнүш жағын көрсөтүп коеюн мынау ушул жерден тэтиги жаңы арыкка наркы отуз атырдан өтүп түшүп келгендеги подъемдор чоң бер жағындағы таш заводдор бүт баары тамеки заводдор баары көрүнүп турат экен

салынганбыз негизи таштамайлар жакын коюлган мансар кылса оомаа кылса болады. Болады. болот түшүнүктүү түшүнүктүү туугандар анда бұл жағындағы жолын көрсетіп қоялы. Егер мынау жаққа жердің төрүнө мынау бурчка сарай сала тұрған болсок аға, чөп жүктөп келип жыйганга малкалды жүктеп шығып кеткенге мынал жағында төрт метр жер аралыгы калтырылыптыр тээ төргө ворота коюлабы ошондо мына жака ворота коюлат унаа техника бижяктан кеңири кирип чыга берет экен да мал салып ушул жактан кирип болады. болот абдан жакшы мына чек қазықтары казыктары мына қағылып кагылып туугандар бары анықталып тұр. ушул жерге чейін сіздердің чек араңыздар 20 метр биягы отуз метр 20-ға 30, 6 сотық жер тилкесине үй курулган қанша дейсіз үйді негизи биринчи жерде мынау миллион деп 3 миллион бирок түшүп беребиз эки сегизге болсо деп тұрас деп турабыз эми сүйлөшөбүз 3 миллион кеми бар экен туугандар бул жагын өзүңүздөр 3 миллион кеми бар деп айтып атат Бұл жаңы конушка курулган үй трассадан өте алыс эмес өтө жақын эмес тынч жерде кенен жерде

Үйдің жеріңіздің документтери жериңиздин документтери бар ма? барбы баары кызыл тақталған. Тақталған. такталган Жақсы екен анда анда мен жыйынтыктайм Жақсы. азыр эми бұл жерге жашай тұрған болсақ, мектеп ең жақын кайсы айылдагы мектепке барса болот бул жерге азыр мону кошуналар барып мына кызыл сеңер айылына барып оқып келип атышат жогоругабы дет сады бар мектебі бар жақын ушул жерге барып атышат о адырдын бер жағында. ооба о теректердің түгіне. ошол кызыл сеңер айылынабар ушул жака барат мечит эми чоң трассанын боюнда экен э мына азыр киргенден Мостың башында туугандар біз жана башында көрсеттік, ошол жерде бар екен. Транспорт қо, 500 метр барып эле трассаға чыға коесуздар қармай коесуздар анда мен жыйынтыктайм бул үй сиздерге жаққан болса, насип қылсын дейлі, егер жаққан болса, ээси менен сүйлөшүп келишип алсаңыздар болот менин милдетим көрсөтүп гана мен ишимди бүтүрдүм эми кайтам кудай буюрса бул үй сиздерге насип кылса тойлор болсун жакшылыктар жерде татыктуу жашаңыздар мен анда жыйынтыктайм башка сөзүңүз барбы жокпу аке башка сөзүм жок эми клиент келсе қардар келсе үйүңүз жақса сүйлөшө бериңиз эми кудай буюрса насибин анда аман